атабыз, биздин оо толкунга жакыныраак отурууга чакырабыз. Арине жаңы жаңырган саатта кубада кылгандай биздин конокторубуз дагы төрүбүздү толтуруп келип отурат. Бизди Facebook-тагы Медиа Манас жана YouTube-тагы Медиа Манас деген каналдардан көрүүгө сиздерде мүмкүнчүлүк бар. Коңгуроо басалы достошолу. Facebook-та азыркы тапта мына ушул эфирибиздин визуалдык варианты кете баштады. Видеосун көрүңүздөр. Лайк басыңыздар жана комментарийден суроо узатканды унутпаңыздар. Ал эми биз конокторубузду тааныштыра кетели. Салттуу болгондой, бизге бир жылда жок дегенде 3-4 жолу келип, кызыктуу маектерди куруп, угармандарга керектүү маалыматтарды берип кетчү биздин шериктешибиз, досубуз, кызматташыбыз деп айтсак болот. Балдарды коргоо борбору ал жакта Айнура Эмирканова. Айым, бүгүн ошол мектептердеги ата-энелер комитетинин төрагаларын, төрайымдарын ээрчитип алып келген. Андай болсо Айнура ханымды тааныштырып коелу. Айнура Эмирканова жана 31-чи мектеп дедиңиз, э? 31-чи мектептин ата-энелер комитетинин төрайымы Гүлэжеке жана ошондой эле 57-чи мектептен Нурбек мырза бүгүн бизде конокто. Нурбек мырзаныкы анча байкалбайт, кош келиңиздер. Ал эми сиздердики абдан байкалууда. Ысып атасыздарбы? Ар сыныптын билем, кандайсыздар, жакшы келдиңиздерби? Жакшы келдик. Кош келдиңиздер. Деген шашып келдиңиздер. Кош келдиңиздер. Сиздерди көргөнүбүзгө өтө кубанычтабыз. Абдан кубанычтуу болуп атабыз. Анан ушул балдарды тарбиялоодо жалгыз гана эне атага же болсо мектепке жүктөп койбой, комплекстүү түрдө иш алып баралы деп жакшы мындай китептериңиздерди алып келиптирсиздер. Мына мактанып көргөзүп коюңчу, Жылысбек Карач. Көтөрүп камерага көргөзүп дегендей. Көрдүңөрбү менин канча китебим бар деп коюп. Айта кетсеңиздер, кандай долбоорлорду иштетип жатасыздар жана бул ата-энелер менен иштешүү тууралуу кайдан чыгып калды бул идея жана кимдер колдоп атат? Ушулар тууралуу кыска балдарды коргоо айта кетсеңиз. 2016 негизи 98 жылдан бери эле ушул балдардын укуктарын коргоо жаатында иштеп келе жатат. Азыр дагы облус менен дагы өметтир, ушул талкууда сиз да жүрсөңүз керек эле, э? Балдарды коргоо атайын айтайын. Анан ошол жаатында ар кандай иш чараларды өткөрүп келе атабыз да. Балдар акыйкатчы. 2014 жылы өзүңөр билгендей эле ушул акыркы жылдары балдарга карата зорук зомбук күч алып кетти да. Анан ошо 2014 жылы изилдөө жүргөн, чоң изилдөө жүргөн. Анан ошондо чындыгында балдарга карата зордук зомбулук барбы, бар болсо канчалык деңгээлде, анан кимдер тарабынан, көчөдөбү же мектептеби, үйдөбү деп ошол анализ жүргүзүлгөн да. Анан чын карап келгенде ошо зордук зомбулуктун деңгээли абдан көп чыккан. Анан биринчи кезекте ошо үй бүлөдө зордук зомбулук аныкталган да. Анан ошол максатта ушу балдарга карата зордук зомбулук токтотууну алдын алуу боюнча, токтотуу боюнча анан ушундай программа иштеп чыккан. Бул ата энелер үчүн балдарды зордук зомбулуксуз тарбиялоо ыкмаларына үйрөтүү деген сабактар иштеп чыккан да. Атайын бизден атайын адистер иштеп чыгышкан, биздин кыргыздын менталитетине ылайыктап, атайын биздин жергиликтүү өзүнүн карапайым калкка ылайыкташтырылган кыргыз тилинде жазылган китеп да. Бул китептин ичинде көптөгөн сабактардын топтому бар. Азыр биздин ата энелерди айтып берет болуш керек. Бизге биринчи 2 сааттык сабактар кыска кыска, бул үй бүлө деген эмне, үй бүлөнүн кандай мүчөлөрү болот, үй бүлөнүн мүчөлөрүнүн милдеттери, жоопкерчиликтери эмне, ушундай жөнөкөй сабактан баштап, анан аягында бул чоң цикл болуп кеткен. Аягында болсо ошол эми кантип баланы туура тарбиялаш керек, кантип туура жазалаш керек, баланын жашоосунда негизи жаза болуш керекпи, жокпу, болсо кандай болуш керек, ушул темаларда да, баланын оюнун кандай башкарыш керек, баланын өнүгүүсүнө кандай шарт түзүш керек, келечек мындай өнүгүп келе жаткан жанагындай өткөн мезгилдеги балага кандай тарбия бериш керек, ошонун баары ичине камтылган да. Керек болсо даже анын ичинде аял менен күйөөсүнүн ортосундагы мамиле кандай болуш керек, үй бүлөнүн мүчөлөрүнүн ортосунда мамиле кандай болуш, ошого карата сабактар болгон. Анан бул сабактарды биз эми балдар коргоо борбору Бишкек шаарындагы четтеги, өзүңөр билесиңер, жан конуштар менен иш алып барабыз. Бул конуштардагы жана аярлуу турмуштук оорукканада үй бүлөлөр да көпчүлүк, анан ошолордун балдарына ички миграция деп да. Анан бул бүгүнкү келген конокторубуз ошол долбоордун алкагында конуштардан жайгашкан 3 мектеп менен иштешкенбиз. Бул 57-чи мектеп, 31-чи мектеп, анан 94-чү мектеп. Эки 3 мектептен ушул Дордой базарынын жанында, анан Ош базарынын жанында жайгашкан да. Эмнеге ошол 3 мектеп тандалып калган? Анткени ошол 3 мектепте жана мен айткан аярлуу үй бүлөлөрдүн саны көбүрөөк, балдардын саны, чоң саны. Анан жана башында айткандай үй бүлөдөгү зордук зомбулук биринчи орунга келди деген ошо именно ошондой үй бүлөлөрдө көбүрөөк чыккан да. Анан ошону алдын алуу үчүн ошо 3 мектеп менен иштедик. Анан
бизде башында мурун айтып кеткенбиз, жана балдардын окутуу, бири-бирин окутуу программабыз бар, тең менен дейбиз. Ошол сыяктуу эле биз ата-энелерди дагы ошол программага окшоштоп окуттук. Ата-энелерге окуттук биринчиден, анан ата-энелер кайра башкаларга айтып берсин деп ошо атайын демилге топтор түзгөнбүз. Ошол толук полный бул цикл сабактардын баарын өтүп өткөн ата-энелер 3 мектептен 3 демилге топ түзүлгөн. Анан ошолор өздөрүнүн билгенин өзүнүн мектебинде ошо ата-энелер комитетине чогултушуп, ата-энелер чогултуштарга чогултуп алып, сабактарды беришти да. Бул 2016 жылдан бери ишке ашып келди. Анан бүгүнкү күндө биз азыр эми жыйынтыктап атабыз бул долбоорубузду, ушул иш чараны. Анан жыйынтыгы жакшы буюрса, жыйынтыктарын берип атат да. Мурун зомбулук катары, мисалы үчүн, атене чымчып коюуну, уруп коюуну, сабап коюуну, зомбулук эме жаза катары эле көрүп, зомбулук катары көрбөсө, азыркы атенеге зомбулук экенин түшүнүп, мындай нерсени жаза катары колдонбогонго үйрөнүштү. Гүл эжеге сөз берелчи. Эже, сиз алгач ушул долбоор жөнүндө укканда менин баламды кантип тарбиялайын, тийишпегилечи деген ойлор болду беле? Кандай кабыл алдыңыз эле? Эми сөзсүз саламатсыздарбы, мен ушу 31-чи мектепте, гимназия мектебинде ата-энелер комитети болуп иштейм. Сөзсүз албетте ойлоносуң да, мен буга чейин кандай тарбияладым эле, эми андан кийин кандай тарбиялап жыйынтыгын билип атам деп. Негизи ошол долбоорго келип, ошол биз окуп келгенбиз ошо 1-чи потоктон, анан ойлоносуң да, чын эле биз балдарды, биз ата энелер баланы аябай жазалайбыз да чынында. Баягы биз деле ата энебиз илгери урган, мен келтек жеп токмокчу эле чоңойгом, мен деле ушундай тарбиялашым керек деген бизде каныбызга сиңип калган ошол сөз. Анан баланы кичине бирдеме кылса эле баса салып салмайбы, көпчүлүк ата энелерде болот да. Анан ошол долбоорго катышып, ошол жерден окуп келгенден кийин мен баягы өзүмдүн кемчилдигим сезип, ушуга чейин балдарды деле туура эмес тарбиялап, эми аябай туура менен эмес, но ошол катачылыктар бар, катачылыктарым сезгем да. Анан ошол окуп келгенден кийин азыр эми кудайга шүгүр, баягы баланы деле оюн угуп, баланы деле кеңешип, азыр ошол балдардын кеңешин угуп, жакшы жак менен тарбияласа деле болот да. Негизичи биз ата энелердин көпчүлүгү учуру ушу баланы уруп жазалайт. Азыр деген балдар аябай түшүнүктүү болуп атпайбы? Кенедей бала деле сөз айтсаң түшүнөт, ошон үчүн балдардын оюн угуп тарбиялаганга мындай ойлоп түшүндүм да. Туура айтып атасыз, эми бул албетте ата энеси жанында болгон балдарга оңоюраак болсо керек да. Бул азыркы учурда болсо жакындарына калганда балдар көп, анан ушул жаатта Айнур эже кандай болуп атат? Биз бул ата энелик комитеттер жана бизде атайын критерийлер бар да, кайсы ата энеде окутуш керек. Анан ошолордун ичинде биз ушу ата энелик комитеттеринен алабыз. Анан сиз айткандай, ар бир мектепте соц паспорт бар да. Ошол канча окуучунун үй бүлөсү турмушта ооруп кырдаалды, анан канча окуучунун ата энеси мигрант болуп сыртта жүрөт, канча ата эненин балдары тиги ата энеси жок деген же ажырашып кетишкен. Анан ошолордон дагы ошол эми соц педагог менен иштешебиз мектептеги. Анан ошолор ошо эгерде жана сыртка кетип калган ата энелердин балдары болсо, кимдин үйүндө калса, ошолорду чакырып бергенге да жардам беришти да. Биз аларга да сөзсүз карадык, анткени именно ошондой үй бүлөлөрдөн көбүрөөк балдар жеме жеп, керек болсо аябай чоң зомбулукка кабыл алышат да. Аларга да таасир бердик да, именно көбүнчөсүн ошолорго карата сабак өтүлдү да. Анан бул бир эле багыт болуп атат, бул ата энелерди. Анан ошондой эле учурда ошо мектептеги балдардын да өзүн кантип зомбулуктан коргуш керек, ошончо да сабактар өтүлдү да. Балдарга жанагы айрыкча подростковый мезгилдеги 7-8 класстын балдарынан тандап алганбыз балдарды окутуп, аларды элдин алдына чыгып сүйлөгөнгө, жана ораторлук чеберчиликке, өзүнүн оюн айтканга үйрөтүп, анан ошо балдар окуп келген сабакты, өздөрү үйрөнгөн нерсени 1-чи класстан баштап 11-чи класска чейинки бүт балдарга класстык саат катары өтүп чыгышты да. Анан ошол жерден дагы сиз айткан суроо камтылып кетет. Эгерде мисалы үчүн үй бүлө мүчөлөрү сага зомбулук көргөзсө, же болбосо тааныш адамын көргөзсө, же болбосо тааныбаган адам көргөзсө, кимге кайрылыш керек, эмне кылыш керек, кантип сырыңды айтышың керек, кимге ишенсең болот, ошонун баары каралган да. Анан бул комплекстүү иш болду. Бир чети ата энелерди да окуттук, бир чети балдарды да окуттук. Анан ошондой эле жумуш мугалимдерге да өттү. Мугалим баланы жана биз жетпей калган нерсени, мисалы үчүн бала мектепке келгенде ал зомбулукка кабыл алганы көрүнүп турат да, ошону кантип аныкташ керек, ошондой үйрөттү. Карап эле сырттан тим болбостон кантип кийинди, кантип сүйлөш керек, кантип ошо баладан мындай алыш керек маалыматты, мисалы үчүн коркуп айтпайт да, ошого үйрөттүк да. Аны чайдан суудан алып туруңуздар, ысып кетти. 705-00-1029 сандары WhatsApp'тан суроо узатсаңыздар болот. Бизде бүгүн баланы зомбулуксуз же болбосо жазасыз тарбиялоо деген тема болууда. Балдарды коргоо борборунун атайы адиси жана ошондой эле мына ушул долбоор тарабынан уюштурулган
атайын программага катышкан ата-энелер өздөрүнүн ой-пикирлерин кадимки катардагы ата-энелер менен бөлүшүүгө келип отурушат. Андыктан кызыктуу суроолорду узатып жооп алыңыздар. Ашып кетсе бир жарым саатка жетпеген убактыбыз бар деп эскерте кетели. Нурбек мырзага кайрылайын, сиздер чай ичип туруңуздар. Нурбек мырза, баягы сатириктердин, кыргыз сатириктеринин бир тамашалардын арасында атага бир тамаша катарында айтылуу менен чындыгы да бар бир нерсени чагылдырып коюшкан. Мисалы, атаң уксап өлтүрөт. Дагы жакшы атаң уккан жок. Атаң уктап жатса, азыр атаң турса, бир жака жооп сураса, атаңдан сура. Атаң жооп берсе барасың. Дагы атаң уктап жатат. Атаң ойгонсо өлөсүң, акырын бас дегендей бир нерселер менен атаны балага апалар эле жаман көрсөтүп коёт экен дегендей бир тамашаны айтышкан эле да. Анысы карагандай, баягы атанын камчысы менен, атанын тарбиясы менен зомбулуктун ортосунда кандайдыр бир байланыш бар бекен, жок бекен, ушул долбоордон кийин өзүңүз бир тыянакка келдиңизби? Деги эле ата деле мисалы үчүн кандай камчы көтөрө калбай, кыйкырып жүрбөй, кол көтөрө калбай баласын бир жумшак тарбияласа, акыл кеңешин айтып тарбияласа болот бекен? Ушуга бир сиз өзүңүздүн эл аралап жүргөн жигит катары бир ой чабытыңызды пештеп көрдүңүзбү? Бир айтып берсеңиз. Рахмат Жылдызбек мырза, саламатсыздарбы? Сиз айткан сөз боюнча эми илгери ошентип тарбиялап келген да. Илгери дөөл, илгерки кемете бербейличи. Микрофонду кичине мындай жылдырып койсом орто. Жок, жок, Жылдызбек өзүңдүкү кичине. Сиз айткандай мындай эле тарбияласа болот. Мисалы үчүн жүрүш туруш, атанын өзүнүн жүрүш турушу кандай жүрөт, ошол эле өзү тарбия болот негизичи. Андан тышкары үлгү болуп, э? Ооба. Урушпай эле жашынакай эле айтып, жай айтып, мээрим төгүү менен тарбияласа болот. Жолдор бар. Ошол ыкмаларды колдоно билиш керек. Балдарга туура жол көрсөткөн аракет кылыш керек да негизи. Бул ошол балдарды коргоо борборунун долбооруна катышканынан сизге кандай бир канчалык деңгээлде пайдасы болду? Эмнелерди ала алдыңыз? Деги эле кандайча мындай байланышып калдыңыздар ушул борбор менен? Мен бул борбор менен ошол биздин мектепте сабак өтүшүп келгенде кошо катышкам. Ошондо аябай таасир берип, өзүм да катышып, өзүм көрүп ошондо аябай билгем да. Ага чейин эле сезип жүрчүмүн. Ушул убакыттан пайдаланып өзүмдүн башыма өткөн нерсени айтып коеюн. Мен да кафеде иштеп ырдап жүрчү эмес беле. Ырдап жүрүп баягы бир орус келди да, орус келип, баласы келип, баласы бардан ай чипсы жейм, анан баланчы жейм деп алып берип атат, тигинден өтүп атат, анан чоң базаны сындырып салды да баласычы. Анан кетип орус баласын урушпай эле успокойсу деп мындай успокоить этип эчтеке болбойт деп жака төлөп жөн эле ушинтип койду. Больше нельзя трогать деп жай эле айтып койду. Эгер биздин кыргыздар болгондо да ойлоп калатмын да, урушуп ошодон ай минтиң, сен талкаладың, сен мындай тигиндей андай деп урушуп жаман кылмак болчу. Эми ошол көрүнүштөр көп эле биздечи. Ошону туура колдонуп биз деле мисалы үчүн балдарыбызга туура тарбия берип, жашынакай маалыматтарды айтып туура жолго салыш керек деген ой да. Негизи үй бүлөдө баланы тарбиялоо бул айымдардын, апалардын ролу көбүрөөк болот болуш керек. Мисалы үчүн бир үй бүлө эгерде бузулуп кете турган болсо деле апасынан суралат да жооп. Аталары дайыма четте калып калгандай болот. Анан бүгүн сизди бул эжелердин катарында көрүп сүйүнүп атам. Биздин аталарыбыз дагы тарбиялоого кошула баштаптыр. Абдан жакшы бул көрүнүш. Анан айта кетсеңиздер, эмне оор болду сиздерди ушул иштерди аркалап келатканда, бирөөлөргө бир нерсени тааныштырып берүүдө, жана мындай дагы эмнеден биз бир жерлеринен кетирип атабыз деп коркуп атабыз деп ойлоп атасыздар? Анткени биз көчөгө күн эле маңзаттар тууралуу маек курганбыз Жылдызбек экөөбүз, жана кичинекей балдардын арасында азыр өтө көп экен деген айтылган болуучу. Ушул жаатынан дагы айта кетсеңиздер. Дагы эле мындай сиздердин ушул айтып аткан долбоордун негизги максатын түшүнө албай бүгүнкү күндүн тили менен айтканда катып аткан ата энелер барбы? Мисалы мен өзүм билип тарбиялайм, аралаш багыла дегендей бир. Биринчи биз окутуп баштаганда гүл эжелер, Нурбек байкелер өздөрү деле билет болуш керек. Сиз айткандай биринчи тескери кабыл алышат да, акыл үйрөтпөчү, акыл үйрөтпөгүлө. Эмне силер батыштын эмесин алып келип атасыңар? Биздин камчы болбосо балдар башыбызга чыгып кетет, мына кетип атпайбы дегенчи. Анан бул сабактар ошо атайын, мен башында айттым, биздин мектепке ылайыкташкан сабактар да.
кадимки эле макалдар, кадимки эле жана биздин учкун сөздөр менен колдонуп келгенде эле баягы биринчи кабыл албай калган ата энелер, анан айрыкча бул психологиялык сабак. Биз качан ата эне менен өзү менен иштеп, баягы илгерки азыр эле айтып кетишти го, баары тең бизди убагында уруптогу сого эле тарбиялап көргөнбүз деп ошол калыптанып калган ар бир ата энедечи. Анан аларда тарбиялоонун модели, үлгүсү ошол да, башка үлгүнү көргөн эмес. Анан демек ошол тарбиялоо моделди башка баласына да берет да, ал баласы башкага берет, ушинтип уланып келатат да. Анан биз ошонунча ошондой бир кандай бир туура эмес стереотиптик мындай калыптанып калган нерселерден арылтып атабыз да. Анан баягы психологический ата энелер менен иштеп келгенде эле булар өздөрүнүн баягы балалыгын эстеп, балалык кезинде кандай абалда болгонун таарынычын эстегенден кийин эле ата энелерде ой өзгөрө баштайт да. Демек мен туура эмес кылганым экен, мен көргөндөй нерсени мен балама жасагым келбейт деп ойлоно башташат да. Ошон үчүн бул сабак бир эле жолку сабак эмес, бул мындай уламдан улам болуп турчу сабак. Болуп турушу да керек болуш керек менимче. Анан ошол себептен биринчи эле сабактан кийин эле результат жыйынтык чыга калат дегенден каршы алыспыз. Бул демек көбүрөөк сабак өткөндөн кийин анан ата энелер өзүнүн туура эмес жүрүм турумун, кээ бир балким катачылыгын сезишет да, анан жакшы оңолошот. Анан жана сиз айткандай баңги заттар боюнча дагы бул жерде сабакта колдо эме айтылып кетет. Бул сабактар баланын курсактан түйүлдүк болуп төйүлгөндөн баштап 18 жашка чейинки тарбия кандай болуш керек, бүт баары ирети менен жазылып чыккан да. Мисалы үчүн төрөлгөндөн 3 жашка чейин кандай тарбия бериш керек, балага кандай мамиле кылыш керек, бала менен кантип сүйлөшүш керек, баланы кандай шарт түзүп бериш керек өнүккөндө, балага кандай оюнчук алып бериш керек, атанын ролу кандай ошол жерде, эненин ролу кандай, үй бүлө мүчөлөрүнүн ролу кандай, ошондо ар бир жаш куракка бөлүнгөн да. Анан кийин 3 жаштан 5 жашка чейинки, 3 жаштан 7 жашка чейин, анан 7 жаштан мектеп курагы, мектеп курагында өткөл мезгил, анан кийин чоңойгон мезгил болуп бөлүнөт да. Ар бирин бирден талдап чыгабыз. Мисалы үчүн мен эми айтып кетейин, биздин ушул сабактардын учурунда мындай бир окуя болгон. Ата 6 кыз бар, анан эркек бала күтүп эле аялына кол көтөрүп элдин сөзүн айтып, сен мага эркек төрөбөйсүң, мен кетирем деген ушундай бир эме болгон экен. Анан ушул сабактарга келип баштагандан кийин ошол кыздарынын дагы шарт түзүп, кыздарын да баласы катары көрүп, анткени өзүнүн кызы да, анан кыз бала эркек бала деп бөлбөй, ушундай бир гендердик ыкма деген сабагыбыз бар тарбиядагы, гендердик ыкманы ошону үйрөнгөндөн кийин ошол ата жакында эле бизге айтты, бир эркек баласы бар, анан дагы эгизди кызды болуптур, бирок экөө тең кыз экен да. Анан бирок ушундай сүйүнүп кубанып айтып берип атты да. Демек бул деле бир кандайдыр бир жыйынтык, анткени аталар дагы бул баягы биздеги калыптанып калган эркек мурасчы, эркек болуш керек сөзсүз түрдө дегенден калып атат да. Анткени кыз дагы ошол кандан жаралаткан, анан баласы ага да бирдей мүмкүнчүлүк берип, эркекке кандай мамиле кылса кызга да ошондой мамиле, кызды да ошондой жакшы көрүп, экөөнү тең бирдей шарт түзүп берип тарбия бергенге үйрөнүп келе жатышат да. Сиз айткандай жана көпчүлүк үй бүлөлөрдө аял багуучу катары экен, ошону байкадык, эркек табуучу деп. Анан бирок биздин азыр экономикалык заманга байкап атасыңар, экономикада ар бир эле эркек үй бүлөдө эркек иштеп кеткен жок да. Анан ошонун азабынан да жанагындай үй бүлөлөрдө уруш чатак чыгып атат, балдары ортодо калып ажырашуулар болуп атат. Анан бул сабактар ошону да алдын алганга жардам берет да. Бул жерде аял менен эркектин ортосунда мамилени жакшыртуу боюнча да сабактар бар. Мисалы үчүн эркек иштей албай атса, эгер аялдын колунан келип атса, иштесе иштики болбойт, андан намыс эмес, андан уят эмес. Демек үйдө аял деле табуучу багуучу болсо болот, бирок эркектин шартын ошол кезде түшүнүп, аны ошол абалдан чыгарганга жардам бериш керек, бири бирине колдоо көрсөтүш керек дегенди да айтабыз да. Эгерде ошондой бири бирин түшүнүп турган, бири бирине колдоо көрсөткөн, бири бирин жакшы көрүп турган үй бүлөдө чоңойгон бала өзү эле ошондой келечекте үй бүлөнү курат да. Бул дагы чоң таасир балдар үчүн. Демек балекеттин баары үйдөн башталат деп эсиңизге көрсө айткандай. Биз жаңы эле айтып келаттык да, бизде азыр ошондой жана ата энелерге кээде өздөрү да мойнуналып калышат да. Ой, мен баягыда Советтик Союз убагында менин ата энем катуу тарбиялаган, азыр мени күчтүү болуп чыкты, мен балдарым баарыбыз иштейбиз депчи. Анан бирок ошонун кээ бир эмелерин биз аз көрүп атабыз да. Биздин Бишкек шаарында турмуштук кырдаалдагы үй бүлөлөрдүн саны абдан көп, анан ажырашып кеткен адамдар аябай көп да. Анан изилдеп келгенде эле баягы сураштырып эмне болду дегенде эле баягы үй бүлөдөн башталган да. Үй бүлөдө мисалы үчүн атасы кызды тарбиялаганда, сен кыз чыккан кызчийден тышкары, сен таш түшкөн жерде оор, ошол жакта калышың керек, өлсөң да тегинсең да ошол жакта жаша. А бирок кызды турмушка даярдаган эмес да. Келечекте кандай эне болуш керек, балдарына кандай тарбия бериш керек, үйгө кандай мамиле кылыш керек, кантип оордо, оорчулукта, ысыкта, суукта кандай болуш керек тарбиялаган эмес, а кызды жөн гана эркекке көз каранды кылып берип койгон да.
мына сенин багы үчүн, коргоо үчүн. Анан азыр биз азыр эле айттым, заманга талабын ылайык эркектер андай болбой атат да, ал колунан келбей атат, жасайын десе да шарт жок болуп атат. Анан баягыдан кийин мени бага албай калды, бүттү, ажырашат. Экөө бири бирин тил табышпай калды. Анан ажырашкандан кийин дагы кайра эле ошондой эркекти издейт да, мени багуучу керек, мени коргоочу керек, өз алдынча окот кылып кеткенге үйрөнгөн эмес анткени. Ошондой тарбия көрүп калган да. Ошону мына кесепеттеринен биз азыр ошондой үй бүлөлөр абдан көп да, ошол баягы катачылык тарбиянын биздин жыйынтыгын эми көрүп атабыз да. Анан анын балдары, анын кыздары так эле ошол жолду басып өтөт кайра элечи. Анткени бизге көп эле адамдар кайрылат, анан баягы изилдеп келгенде эле баягы убагында ошондой нерсени көргөн да. Же болбосо зомбулукту көргөн. Жакшы кеңештер болду, сиздерге да пайдалуу болот деген үмүттөбүз. Гүлэжеге кайрылалы. Гүлэже, ар мындай баягы кызды төрөйсүң, кылыгын кошо төрөбөйсүң, уулду төрөйсүң, урматын кошо төрөбөйсүң деген элибизде макал бекер айтылбаса керек. Ар бир баланын өзүнүн мүнөздөрү бар болуш керек. Мисалы үчүн ошол мүнөздөрүнө карап ар бир балага мамиле кылган туурабы, же ар бирин бардыгына бирдей кылыкка мамиле кылыш керекпи? Канча балаңыз бар? Менин 4 балам бар. 3 кыз, 1 уулум бар, 5 неберем бар. Негизи бала 10 бала болсо деле 10дон 10дой кыял мүнөз болот да. Ар бир балага бирдей мамиле кыла албайсың. Мен баягы эне катарда бул деген 4 баланын 4 башка мүнөзү бар. 4 4 башка кыялын көргөзөт. Ошон үчүн ар бир балага, ар бир кызга өзүнчө мамиле кылганга аракет кылыш керек да. Негизи бул жерде Айнура айтып кетип атпайбы, ушул балдарды биз мисалы үйдө отурганда деле бир кеңеш болуп, бир буйум ала турган болуп калсаң деле, балаң чыгып бул машина жакшы десе отуруп тур деп бизде ушундай көп айтылат да. Жок, ошол бир калып салабыз э. Азыр деген балдар аябай акылдары неме болуп атпайбы, мурунку карагандачы балдар жакшы билет. Балдардан ушул совет сурасаң, кайсы нерсе жакшы десең, сенден дагы билген жакшы нерсени, буюмду билем ушу балдарда. Ошон үчүн менин эң чоң кызым 27 жашта, Кудайга шүгүр, анын эң кичиси 23 жашта, турмушта. Мен ошо жолдо келе жатып бир аз күлүп келе атпаймын. Айнура ошол убакта кыздарыма мында эмес, сал боройраак мамиле кылган экенмин. Азыр деген балам менен кызыма ушул эне эми ата ба сырттык кылып атпайбы, бул айтылган сөз ата сырттыгы деп. Эне бала менен кыз менен ушул мамилеси тыгызыраак болуш керек да. Биз эркек бала менен деле, кыз менен деле как подружка, дос катары мамиле кылбасак, ал баланы деле, кызды деле, баардык нерсе үйдөн башталат. Ош уядан эмнени көрсө балапан ошондой эле учат да негизи. Анан ошо ата эне балага мээрим төгүп, балдар менен кыздарчы бул ата эненин мээримине мындай көз каранды болушат да. Баягы канчалык жакшы көрүп, гүлдү деле суу куюп жашынакай баксаң жашынакай өсөт негизи. Баланы деле ушул көңүл буруп, келдиңби балам, кеттиңби, эмнеге капасың деп ушул жана антип переходный возрастта биз ай сен ушул убагың бизди чарчатты деген ата энелер бар да, мен ушул сөздү укуп капа болом. Жок, ошол убакта балага көңүл буруп, ошол тепкичтен өткөзүп жиберсе, биз ата эне үчүн деле бала жакшы жака ойт, оң сол деген сөз бар да кыргызда, ошону түрткүлөй берсең бала тетир жака баса берет. Алдын жетишинче ушу балага тыгыз мамиле жасап, ушул жакшы сөз менен, жакшы сөзгө жылан ийнен чыгат экен, жакшы сөз менен жасасак ар бир баланын мүнөзүн таба алабыз да. Эне ата эне деле, ата деле баягы жумуштан келип эле мен чарчадым, айтпа мага түйшүгүңдү, апаң айтчы деген бирине бири түрткөндө бала уже түрткүнчүк, бала сезе баштайт. Азыр кенедей бир үч айлык кызды, баланы жаткызып койсоң ыйлайт, ошо жерге жатып калса, ошондо көтөрүп мээрим төксөң ошол ыйлабайт да. Ошон үчүн балдарга негизи ата эненин мамилеси аябай керек да. Ушу чоңоюп баратканда жакшы сөз айтып, жакшы тарбия менен тарбияласаң бала сөзсүз жакшы болуп чыгат. Уруп чаап баягыдай эле урат апам мени деп коет да, чоң жумуш кылса деле урат, азыр урат, анан көтөрөм деп. Жок, ушуну кеңешип балдарды жакшы жолго салып, тарбиялап, ошону жашынакай кетириш ата эненин эле милдети да. Негизи чындап эле келгенде анан балдарга эми ар бир баланын мүнөзүн тапканга ата эне аракет кылыш керек. Андан кийин бала өзү эле ата энеге имерилип, өзү эле жакшы сөз айтсаң балаңа да жакшы сөз угасың да. Отур тур дей берсең бала да өзүң ушундай мамиле кылышы күтүлөт да, күтүш керек. Ошондо баланы такыр жазалабаш керекпи? Жазалагандын да өзүнүн жолдору бар да. Жазалайт десе биз жазалайбыз. Жана азыр эле Нургүл айтып атат, баса калып, чын эле биз эгерде биз кыргыз ата эне болгондо чын кафеден урмакпыз. Антип стереотип кылбай элечи, балким урмак эмес, кыргыздар балдарын урат. Көп учурда болот. Анан эми жазалагандын да өзүнүн чеги бар. Мисалы мен жазалайм, мен сүйлөбөй коем.
Коркутасыз. Коркутам, ошондой. Мен анын жанын кейитпейм, чаппайм, урбайм. Болду мен эртең чогулушуңа барбайм. Мен аябай чогулушумда көп. Болду мен ушуну сага жасап бербейм. Болбосо эртең сен ошол буюмду же ошол документти бүткөнөсө, ошого барбайм, балам, сен өзүң барып бүтүрүп кел. Деген жолдор менен жазалаганды ошо өзүм туура көрөм да. Анан аны эле жанын кейитеп, ага жаман сөз айтпай, ушундай жак менен жазаласа деле болот. Бар коркот эй апам барбаса, пока алар деген бала да азыр апам барбай койсо мен ушул жерде кантип бүтүрөм деп ал деле сага эмерилет. Анан барбайм балам эртең чогулушуңа, болбосо аттестатын алганда барбайм, өзүң бар алып келип бара, жалгыз бар алып кел десең, бала деле кыз деле ойлонот, эй мен ал жерге баардык ата энелер барып атса мен жалгыз барамбы деп ал деле ата энеге ийилет да, ошо балам деле. Сиздики эмне психологиялык жазалоого дейм, андан көрө физикалык жазалоо жакшы го. Ушундай эми. Жакшы. Жазалоонун бир түрүн мына ошо мектептин 31-чи мектептин ата энелер комитетинин төрайымынан уктук. Ал эми дагы бир түрү болсо Нурбек мырзадан угалы, бирок ага чейин дагы бир суроо берейин. Айнура айым азыр сөзүндө айтып кетти, ошо аталар азыркы тапта чындыгында үй бүлөсүн кээде багалбай калып атат дегендей, мисалы үчүн ошол нерсе айрым аталар үчүн чындыгында бир намыс сыяктуу сезилет. Ошого бир арданышкан, ошого бир кызгандашкан аталар бар. Ага жини келип алган, үй бүлөсүнөн чыгарган. Сиз кандай көз караштасыз? Оюна кошуласызбы Айнура айымдын, кошулбайсызбы? Чындап эле баягы айым жубайы жакшы таап атса ошого макул көрүп, ортодо кандайдыр бир консенсуска барыш керек, келишимге барыш керек, үй бүлөнүн ичинде туруктуу абалды сакташ керек деген ой пикирди айта кетти. Мисалы үчүн ошого, ошону бир кабылдай албаган аталар дагы көп да, сиз көз карашыңыз кандай? Макулсузбу, жоксузбу деген тарбия. Эми мен таза эле такырга кошулбайм дегенин алысмын. Кошулам, Айнура айым туралы айтып атат. Андай үй бүлөлөрдө жок эмес, бар. Эми негизи ата эне чогуу эле тарбиялаш керек го, мен өзүм жеке оюм чогуу эле тарбиялап, мен жана алдыда айтып кеткендей өзүн жүрүм туруум менен, сүйлөгөн сөзүм менен, иштеген ишим менен көрсөтүп тарбияласа болот. Мээрим төгүү менен, мисалы үчүн чындап эле аталар көбүнчө жумушка кетебиз, жумушта көп жүрөбүз, үйгө көп келебиз да чарчап уктап калмай, же болбосо дагы бир көйгөй жөбүзү чарчап келип балдарга көңүл бурбай каласың. Ошол убакта бир аз эле убакыт кетет, мисалы көңүл буруп коюш керек, чекесинен кармап чоң кызың болсо да сүйүп коюш керек дегендей, ошентип мээрим төгүү менен мээрим да керек да негизи балагачы, балага мээрим төгүү аябай керек. Кергез балдарга мээрим жетишпей калат. Жана алдыда айтып кеткен сөздөй, ар бир баланын ар кандай кыялы бар, аларга жараша мамиле кылып, билесиң өзүң балаңды кандай, кимизине кандай сүйлөйсүң, ошого акырын сүйлөп таасир берип туруш керек. Анан обязательно урушуп же болбосо психологик эле жанагы немеден болбойт ал. Психологик жабыркап калса дагы жаман. Акырын жай айтып жеткизип тарбияласа болот. Жана эжеке айтып кетпедиби баардыгын, жумшак эле айтып дегендей, ошондой кезде баягы көп аталар балдарын башыма чыгып алат, тең ата болуп дегендей бир нерседен коркушат да. Мисалы үчүн сизде ошондой сезимдер болобу, жокпу? Эми мен бул чөйрөгө кошулганга чейин мен деле ошондой урушуп турчумун. Анткени биз деле ата энебиз урушуп, атабыз урушуп, ай мындай кыл, тигиндей кыл, же болбосо урушуп уруп тарбиялаган. Эми ал заман башка, азыркы заман башка дегендей. Мен антип урбайм. Эгер кокустан урушуп, катуураак урушуп коем, ушундай ачууланып келип, же болбосо бир көтөрө албай кетип катуураак урушуп коем да, анан кийин урушкандан кийин артынан өзүм кайра кыйналам да. Ушундай кыйналып эмнеге урушуп койдум деп ушинтип кыйналып кайра аркасынан бир жакшы нерсе кылганга аракет кылып ушундай кыла берем да. Анан ошондой кыла берчүмүн. Азыр болсо эми урушпай жакшынакай өзүм туруум менен тарбиялап коем, жай айтуу менен, жеткизип сүйлөө менен. Бир ага чейин урушуп келсеңиз, анан бир түрүү эле жай айтып калсаңыз, анан балдарыңар таң калган жокпу, бул ага көнөм эмне болгон деп? Таң калышат. Таң калса деле билгизбесек тамыр чогот эмес. Биз деле баягы барып келгенден кийин сразу эле мээрим төгүп жүргөн жокпуз. Эми ошентип сиз ойлогондой болуп сразу таң калып калды, буларга эмне болду деп минтип калбасыз. Мындан чоңураак жаза кетет.
бир жумада бир мээрим төгүп ошентип ошентип көндүрдүк да. Ошентип ошентип өздөрүн аралаштырдык. Жазалоонун бир ыкмасын айта кетти, мисалы сиз кандай кылып жазалайсыз? Макул урушпасаңыз, кыйкырпасаңыз, мисалы кол көтөргөнгө деги эле калды дейли. Эмне кылып жазалайсыз? Мисалы балаңыз тура эмес иш кылып койду. Тура эмес иш кылып, кечээ эле кызым телефонун жоготуп келиптир. Эми телефон деле тыйын турат да. Сатып беребиз дегенде анан телефон жоготуп келиптир. Мен айттым, жакшы болуптур телефон жоготуп. Эми телефондон кичине ажырапсың. Кичине мындай дүйнөгө кити окуп, мындай жакшы болот. Мен эми азыр телефон алып бербейм дедим атайын. Жакшы болду ушул нерсе деп ошентип койдум, урушкан жокмун. А өзүм жиним келди ичимен. Өзүм жиним келди, бирок урушкан жокмун. Мисалы ошондой сыяктуу кылып тарбияласа болот, жолосо болот. Негизи пряник аракет кылып атабыз эми. Пряник эле бериш керек экен да Жылдызбек. Камчы көргөзбөй пряник эле бериш керек экен. Айнурже, ушул жерден айта кетсеңиз, эми бул азыр айтып атпайсызбы, бул долбоор жыйынтыкталып атат деп. Эми мындан кийинки иш чаралар кандай болот? Бул долбоор эми азыркы ушул ата энелер менен иштеген ишибиз жыйынтыкталды, бирок буюрса дагы уланат, бирок башка конуштарда, башка мектептерде да. Анан дагы эле ушундай иштерди өткөрөбүз. Анан силер башында айткандай, биз бул ата энелерден угуп келгенден кийин ошо сиз суроо бергенге жооп берип кетейин. Как раз балдардан да сурадык да, өзгөрүү болдубу депчи. Ата энелер өздөрү айтып атат, өзгөрүү болду да, анан балдарга кандай таасир берди депчи. Анан балдардан сурап келгенде биринчи эле даже сурай электе эле кээ бир балдарыбыз бизге келип күнүзгө күнү тамак ичишет да. Ошол балдардын ата энелери бар окуп келген. Анан мындай болгон, бир кыз ачык эле сурадыңыздарбы же мындай кыйытып? Өзү келип айтты. Өзү келип ошо баш жагындачы. А бирок жыйынтыкты, долбоор жыйынтыктап атканда мындай как тест сыяктуу сурам жолу болот. А бирок баш жагында келе калып эле атамды эмне кылгансыңар, ата эмне болду, эмне болду десек, атам мага келип эле кечкисин жомок окуп баштады деп. Анан бул биз бирок сабактарда да айтабыз да, атага каратачы, ушу атанын мээрими айрыкча кыздарга көп таасир берет да. Анткени келечекте кыз бала өзүнүн жолдошун, атасына окшош адамды издейт да. Бул бир кандайдыр психологиялык бир эме да, көрүнүшү. Интуициялык нерсе болуш керек. Анткени бул үйдөгү эркектин модели бул ата да. Жакшы айтып кетти туура, анткени үлгү болуш керек. Үлгү болуп аткандан кийин, демек эркек катары атасын көрүп аткандан кийин, мен келечекте өзүмдү коргоочу катары ушу атамдай киши болсо дешет да. Жакшы көргөн, мени сылап турган, мени коргоп турган, анан ошондой эркекти издеп башташат, күйөөгө чыгарат. Анан биз да ошол жерде айтып кетебиз, атанын дагы кызга таасири абдан чоң. Ошон үчүн кызды эне тарбиялайт деп эле энеге оодарып койбосун, ата дагы кызга маани берип, мээримиңерди төгүп, өзүңөрдүн бир кайраттуу экениңерди көрсөттүрүүгө депчи, анын коргоочу адам экениңерди көрсөтүү керек. Анан үйүнө барганда ошо жомок окуп баштаса керек да. Анан а буга чейин ал эч кандай жомок окумактуу үй бүлөсү менен деле иши жок болчу да. Анан ушундай бир өзгөрүүлөр болду. Анан мына долбоор жыйынтыктап атканда балдардан сураганда балдардын көпчүлүгү айтты, ошо эреже түзүп калдык, менин оюмду сурап калышты, бир күндө, бир айда бир жолу мындай сейил дегени барып калдык. Мурун такыр сейилдечи эмеспиз, бир кафеге барып калдык, же киного барып калдык, же паркка ойноп калдык. Демек бул эмне, балдар баягы ошол нерсеге эле муктаж да. Бала өсүп келаткан бала үчүн бул бир эле анын курсагын тойгузуп коюп эле анан кийин алып берип койсо бактым деген ата энелер бар да, ал бул туура эмес да. Бул каталык нерсе. Баланы тарбия багып атам дегенде кайсы убакта айтабыз, эгерде мен ага туура тарбия берип атсам, мен аны кийинтип атсам, ичинтип атсам, ошондой эле билим берип атсам, ага шарт түзүп атсам, өнүгүп атканы, өсүп атканы, жанагындай кошумча кружоктору жазып, анын келечектеги толук кандуу инсан болушуна мен толук шарт түзүп берип атсам, анда ошондо мен баланы туура тарбиялап атам деп айтам да. А бизде азыр мындай экен ата энелер, кымбат баалуу телефон алып берип койду, болду, ой мен баламды кыйын багып атам. Ал өзүнө ойлоп атат да, баланын телефондун кымбатына эме, балама маани эмес. Ал биз ошентип көргөзүп атабыз, анан балада уже калыптана баштады. Материалдык, материалдык бир баалуулук пайда болуп калды баладачы. Бул үй бүлөдөгү мамиленин баалуулугу жоголот дагы, үй бүлөдө материалдык байлык, акча деген өсүп кетет да. Анан бала ошол дагы туура эмес тарбияга алып келет да, анан келечекте бала соодалаша баштайт, мага мындан да кымбат алып бер, эме милдет кыла баштайт, алып беришим керек депчи. А бизге көп эле ушундай ата энелер келет, мен балам такыр тыя албай калдым, эмне кылам, ушинтип мындай. Даже мындай болгон, выпускной вечеринде кыздар 10 000 сомдук 20 000 сомдук кийимди, көйнөктү кийем деп атат. Эмне кылам, эгер алып бербесем мен коркуп атам, бир нерсе болуп калат. Анткени баланы ошентип башынан көндүрүп алган. Бүттү, алып бербей деп кетирбедиңизби? Ан үчүн биз бала менен да иштешибиз керек. Ан үчүн биз убакыт керек, иштешибиз керек. Анткени негизи мындай деген жакшы сөз бар да, баланы тарбиялаш үчүн түйүндүк кезинен баштап тарбиялаш керек.
3 жаштан кийин кеч деген атайын бир чоң колдонма бар. Эй, оюм. Бала уже калыптанып, ан сезим берип тамырчы да. Баланын ата-энесинин сырын билип алгандан кийин баланы кыйын да. Баланы тарбиялоо бул турмушка даярдоо да. Ооба. Сиз туура айтып өттүңүз, убактыбыз 8 эле мүнөтүбүз калган экен. Азыр сиздерге эркиндик берилет. Айрымдарыбыз ката кетирип атабыз, айрымдарыбыз кечигип калдык, айрымдарыбыз эмитен баштап ойлонолу, ал эми Шаризаттын мүмкүнчүлүгү аябай чоң. Кеч болду деген болбойт Жылдызбек. Күн сайын күнүгө сага жаңы мүмкүнчүлүк келип турат. Бизде эки микрофон узаталы Күлөжиге. Эмне ойду айтайын деп келип айта албай калдыңыз? 30 секунд эркин микрофон, андан кийин Нурбек Мырза. Оюм аябай толук айтпасам деле өзүмө туура эле ойлорду айттым деп ойлонуп атам. Жашоо чынында баардыгы эле бир сөз менен жыйынтыктап коюш аябай кыйын. Негизи жашоо деген оңой нерсе эмес да. Ысыгы бар, суугу бар, муздагы бар, музу бар дегендей, бирок баардык нерсени кичине токтолук менен жасасак болот. Мына эми баягы ата энелерге негизи биз сабап отурганда деле көп ата энелер мындай келбей деле эметип коет, бирок ошондо баарынан сураганыбыз ошо балага зорду зомбулук кылбай тарбия бергенди үйрөнөлү. Себеби балдардын ишенгени биз ата энелербиз деп жанан ошончо ойду жеткизип айта албасам дагы ошо төрттөн бир бөлүгүн айттым деп ойлонуп турам. Анан мындан ары эми ушул баардыгы эле ата энелерге ыйман, ошо балдарды алыбызын жетишинче жакшы тарбиялаганга, балдар биздин баягы келе аткан бышып жетиле турган мөмөлөр экен да, биз баланы ошондой жасашыбыз керек экен. Ошол балдарыбызга мамиле жасаганды, өзүгө тартканды, ошого аяп балдардын жүрөгүн оорутпаганды, ата менен ата эне баланын ортосунда тыгыз мамиле болгонду ошо ата энелерден суранып келет элем. Үйрөнүп ошону ай койчу бул жөн эле сөз дебей ойлонуп көрсөк баардыгы туура болот. Ошо биздин азыр көйгөй иши болуп атпайбы? Балдарды зорду зомбулук кылып эле басага эле уруп эле ыйлатып эле ушинтип тарбиялап келатабыз. Анан ушундай нерсе айнер окшогон кыздар көбүрөөк сабап өтсө азаят деген ойдомун. Анан баарыбызга ошо ден соолук, ушул Манас радиосуна рахмат сиздерге дагы. Бизди ошо айнуранын артынан чакырып ушундай ата энелерге кичине маалымат берип койгонуңуздарга, ата энелерди баардык ата энелер ошо балдарга туура мамиле кылат деп ойлойм. Рахмат Нурбек мырза. Эми мен жеке оюм айтып кетейин. Мен жеке оюм ойлойм да, бизде кыргызда сөз бар, тиги орус атаң кулагын кезет депчи. Илгери ушундай бир ушундай нерселер менен тарбияланып келген да, же ушунчалык кыргыздын балдары ушундай күчтүү же ушундай шок болгонбу же таңкалып өзүм ойлойм да. Анан азыр эми заман башка, азыр заман өзгөргөн. Орустар менен коркутпай деп коюңуз. Андай менен коркутпай, жакшы тарбиялоого келели, кыргыздын балдары өнүксүн, өссүн. Балдар биздин келечегибиз. Бала жылмайса алам, бала күлсө алам жылмайт деп экенин айтылбаш керек. Балдар биздин келечек. Биздин өспүрүмдөргө туура тарбия берели. Ошо баарыңыздарды ошо туура тарбия берүүгө чакырмакмын. Балдарды, балдарыбызды коргойлу. Рахмат сиздерге дагы. Сай рахмат. Эндирче. Илеп белгине анда балдарды коргоо борборунун башка адиси Айнура Амирханова койсун. Келиңиз. Эми бул Гүлөж айтканда абдан чоң тема да, кайсы бирини баштап айтарын билбейсиң. Анан бирок эгерде ушундай бир бизди угуп жаткан ата энелерден түйшүлткөн суроолор болсо, балдар коргоо борборунун даректери бар. Бул Астрахан көчөсү 31, же болбосо 45-06-34 ушул жерде психологдор бар, социалдык кызматкерлер бар, сураса болот да. Бул баардык эле ата эне үчүн биз ачыкпыз да. Анан эң негизги мен жыйынтыктоочуга катары айтайын, балдарыбызга эгерде биз туура тарбия берсек, шарт түзүп берсек, мүмкүнчүлүк берсек, баланын потенциалын жогорулатабыз да, анын инсандык болуп өнүгүүсүнө шарт түзүп беребиз да. Ошон үчүн эгерде балабыз өз оюн айта албай болгон, эркин сүйлөгөн, ачык, өзүн өзү турган, өзүнүн укугун коргой билген адам болсун десек, үй бүлөдө мамилени туура кылса анда жакшы өнүгөт да. Анан эч качан бул зомбулук эч качан жакшы нерсеге алып келбейт да. Күч дагы андан катуураак күч менен жолугат. Анан ошол себептен мээрим бериш керек. Эң жок дегенде мен мындай эле бир кеңеш айтат элем ата энелер үчүнчү. Эң жок дегенде эгер өзгөрүүнү байкагыңар келсе, эң жок дегенде балаңарды жөн гана
кандай болсо ошондо жакшы көрүп бир күндө бир 12 жолу кучактап 9 жолу өөп койгулачы күнүгө. Ушуну адатка айландыргылачы, анан балдарыңардын өнүгүү өзгөргөнүн, өзүңөрдүн да өзгөргөнүңөрдү байкайсыңар да. Эч кандай сөз сүйлөгө эле койсун эч кылган жөн гана 12 жолу кучактап, анан 12 жолу болсо санап кучактап эмес. Чын дилден, э? Менен чын дилден менен бир жөн гана болгон үчүн, баласы экен үчүн эле кучактап өөп койсунчу, анан жайын жыйынтыгын көрө башташ. Ошо илимпоздор изилдеген турбай үчүн эле баланы канчалык көп кучактаса ал ошончолук ишенимдүү жана келечекте мындай чоң жерлерге чейин бара алат. Айтып коюшат эмеспи э, Жылдызбек, чоочун бала болбойт деп, анан өзүбүздөн да балабызды жакшы кара берип, башкалардын балдарын сабай бербейли. Кичинекей балдардын баардыгына бирдей мамиле кылганды үйрөнөлү, анткени күн баарыбызга бирдей тиет. Жылдызбекибиз болсо бүгүнкү жаңы күндү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Эфир алып баргандар Шаризат Ибраева жана мен Жылдызбек Турсунбаев болдум. Буюрса, балдар жердин жалынды гүлдөрү деп орустун улуу жазуучусу Горький айтып кеткен. Анысы карагандай балдарыбызды коргой билели. Балдарды коргоого аракет жасап жаткан ушундай бир уюмдардын демилгелерин колдой билели. Эшигибиз ачык ар дайым. Келип туруңуздар, кызыктуу маалыматтар болсо бөлүшүүгө биз даярбыз. Рахмат. Урушканча, көрүшкөнчө.